1-ші июнь балдарды қорғоунун эл аралык күнү. Балдарга камкордук жасоо демилгеси 1949 жылдын ноябрь айында Парижде өткөн аялдардын демократиялык федерациясынын эл аралык конгрессинде көтөрүлүп, ал 1-ші жолу 1953 жылы салтанат менен белгиленген. На ушул майрамды турлай Суперинфо гезити Суперкейжи порталы менен биргеликте бактылуу балалык аталышындагы акция өткөрдү. Суперинфо гезитине жайгаштырылган жария аркылуу акцияга көптөгөн балдар келишти. Биринен бири өтүп жашынакай кийинип алган жеткинчектер өз өнөрлөрүн көрсөтүп, биздин белектерге ээ болуп кайтышты. Иш-чараны тамашоочу Актаныр Скелдиев алпарды. Ал эми бөбөктөрдүн талантына баа берчү калыстардын катарын ырчылар Роза Шакирова, Айнура Салахидинова жана Азиза толукташты. Майрамдык акция Акшоола балдар хорунун доктур эже жакшы экен деген ыры менен башталды. Андан соң алпар учактан Рыскелдиев балдарга табышмак айтып, анын жандырмагын тапкандар балмуздак сэндвич алышты. Тептим телеге чыктым. Зөңгө. Ой, азаматсың, кол жолор кандай, балмуздагы бир кол. Сөгү жок, эти бар, сүйлөгөн сөзү бар. Жакын кел, атың ким? Сак Разаков деген улуу инсан бар эле, ошонун атынан койгон ошойт. И, табышмактын аты? Тил. Албетте, тил. Өзүндө тилиң бар экен, деген экен балмуздагы чырка-чырка. Андан соң бөбөктөр фантазиясына жараша пластилинден ар түрдүү жаныбарларды жаратышты. Аны менен катар кагазга түшүрүлгөн мультфильмдеги каармандар да түркүн түскө боеп түрдүү белектерге ээ болушту. Үчүнчү орунда сонун жигит алды. Сонун жигит. Аты ким дебиз мен? Аты Илгиз экен. Кол чап койсоңуздар. Илгиз. Илгиз. Коробканы айрып жазып алгандар. Бул эмне? Уй. Уй. Бұл айу кен болчы бұл? Өрдөк. Өрдөк кен, өрдөк оқшаш кен бұрақ. Өрдөк оқшаш ұй екен, да? Қол шарп қойын, мұна кейсенін білейін, балымызда қана мұны. Мұны қарма. Бізде екінші орында соным қыз. Келесі дірі қол шарп тосы олалы. Атлестейін часыр. Қаныке деген қыз. Қаныке, қол шарп қой. Қаныке, келі қой. Қол шарп тұрамыз, мұна кей соным кен. Кел маған түшіндіріп бір, бұл не? Көппөлі. Көппөлі, бұл чо? Маус. А, Микки Маус, е? Маус дей. Бұл гүл, бұл күн, е? Фантазиясын қарабайсың, ары. Гүн, гүл, айвай, соның екен. Қанды кеге қол шап қойсаңыздар, қанды кеге келе қой, бұна кей, сен білейін. Келгелеймі, жаңа ұшын әлі бүйгі күннің жеңі жүзі пластилин чоғылтыш бойынша. Жоқ қой отыр. Ақмарал, келе қой, Ақмарал деген соның ұзы, мұна кен, қол жаң қойсаңыздар. Айвай, соның екен бұл не? Мышық. Мышық, не ау, бұл чоқ? Инелик. Инелик, қарағылаш, инелик мені мышықты. Абда соның жазап келіптір, мұна кен. Раскраскам некені білесің, ер азырым. А соның қылы бой оғылар фантазияға жараша. Ана кімдікі айвай жақшы бой оғылған болса, ошы олар презутат. Бой оғычтар, художниктерін десек, вот. Қауыстар тоғы, келгеле, көріп берсеңіздер, мұна кей. Бұл жерде фильм бар кен, жаңағы Винни-Пухтаған. Жасмин соның бой оттыр. Винни-Пух. Бұл жерде бұл кім әле? А, Бел дейді. Беласын, а, Бел дейді. А, емедегі тұрбай. Гарбун из Нотр-Дама тұрбай. Жақта ослик ия. Аларда эстрада ырчылары Жакут Сыдыков менен Наргиз Айтемирова майрам ээлерин куттуктап ыр белек сунушту. Жана ошондой эле ырчылардан кем калышпаган балдарда бул күнү атайын даярдап келген номерлерин аткарып беришти. Oh, shit.
ушул биздин келечегибиз болгон, биздин жолубузду, ушул биздин аркабызда из калтыра турган, ушул биздин балдарыбызды, деги эле жалпы ушул кичинекей бөбөктөрдү өздүк майрамдары менен биз дагы чын жүрөгүбүздөн куттуктамакчыбыз. Балдардын майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм мен дагы. Баардыгына бекем ден соолук каалаймын. Ар бир нерсе өзүнүн ата энесинин коюнунда эркелеп бактылуулукта жашап жүрө берсин демекчимин. Эл аралык балдардын күнү менен жалпы Кыргызстандагы бөбөктөрүбүздү, балдардын баардыгын чын жүрөктөн куттуктайбыз. Балдарыбыздын ден соолугу чың болсун, оорубасын, ар дайым көңүлү ачык болсун. Кыргызстаныбыз өнүп, өркүндөп өсө берсин. Ошол ыймандуу балдар, ыймандуу кыздар болуп чоңоюп, Кыргызстаныбызды келечекте эки таш Кыргызстан калган балдардан болсун. Балдардын эл аралык күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Аларга чын ден соолук, узак өмүр, окугандарга окуусуна ийгилик. Ошол жаш балдар биздин келечек дегендей, буюрса жакшы кыздар, жакшы балдардан болуп чоңойсун, эл жерине кызмат кылган балдардан болсун. Жаным жок эч кимге, достук кагыз бакамын, жашырса сен тектер, мен сого капамын. акцияга жаныбарлардын же болбосо мультфильмдеги каармандардын формаларын кийип атайын даярданып келген бөбөктөрдүн аракети да көз жаздымда калбай белектерге ээ болушту. Аны тамашоочу Самат Эркинбеков тапшырды. Кимдин формасы жакшы, ким жакшы, жакшынакай жалкылдап кийинип келди, ошого болгону эки белек бар, ошону ыйгарабыз. Биринчи акыл айга, акыл ай сага берейин, карма акыл айга кол чаап коюңуздар. Кана айелинин аркасында эмнеси бар экен, канаты бар экен бе? Дагы бабочкасы бар, учабы ал, учпай турбайбы, учса бермек экен. Кана спайдермен жүрөт могул жакта. Мына могул жакта жөө жүрөт, дагы ким? Дагы. Кел астыга чыкчы, бери кел, бери кел. Качкыла, качкыла силер, элдер көрсүн. Атың ким? Атың? Акмарал. Акмарал, эмне кыла аласың, ырдай аласың, бийлей аласың? Ырдай алам. Кана ырдап берчи анда бөбөктөрдү куттуктап бер. Кана. Давай, жумуртканы. Жумуртканын ичинде жатып жүзү ойлонуп, кулагына куйгултап, калмаса не болот, не болот, не болот, калмаса не болот. Ай, Азамат, кол чаап коюңуздарчы. Бар бол, мынакей. Бул белек сага. Иш чаранын соңунда балдар бекер аттракциондорго түшүштү. Мындан тышкары кошумчалай кетчү жагдай балдарга бекер аттракцион уюштуруп берген Асанбай Сейил багынын жетекчилигине ыраазычылык билдиребиз.